Баткенде 28-30 апрелде орун алган чек ара чырынан улам Тажикстан 10 кыргыз жаранын барымтага алган эле. Алар 1 май күнү баарысы барымтадан бошотулган. Маалыматка ылайык, 29 апрелде тажик жарандары Лейлик районунун интернационал айылынын башчысы Мырзабек Жумабаевди баш кылып, 10 тургунду барымтага алып Тажикстанга кирип кетишкен. Интернационал айылынын тургундары Исфанага качкан учурда айылдын бир бөлүгү болгон жылой домдогу өрттөлүп жаткан үйлөрдү өчүрүү үчүн 4 адам артка кайткан. Айылда өрттөп жүргөн тажик жарандары алардын экөөсүн атып, калган экөө качып кетүүгө үлгүргөн. Алар курман болгон 2 жаранды жерге берүү керектигин айыл башчыга айтышкан. Сүйлөшүүгө барган айыл башчысын тажиктер туткундап, өздөрүнүн өлкөсүнө алып кирип кетишкен. Оо, Кыргызстан территориясында 3-4 бери кыргыздын үйгө жайланыбар. Ошойдон Тажикстанга мени алып кирип кетишти алар. Алып кирип кетишип анан алар полный кармагандан эле колго нарушин колду байлап, көздү байлап, бутту байлап алып кирип кетишти. Ошону менен баргандан кайтканга чейин кыскасы токмоктоп, силер кыргыздарга кыргыздар тажиктерден эмне жамандык көрдүңөр? Тажиктерди кыргыздар мынаынтип кыйнап атат, жылдатып эшиндесиңер деген ар түрдүү маселелер, сөздөр да шылтоо. Бирдекени айтат, жооп кайтарсаң андай эмес, мындай дейт да. 2 күн туткунга алынган адамдардын арасында Бабахан Кадырканов, тажик тарап аеосуз сабап азыр да ден соолугу жакшы эместигин айтат. Эми азыр өзүбүздүн территориядан келип бир канал бар, тажик каналы, бизди Кыргызстандын жеринен өткөн. Ошондон түшүп кетип турсам, бир 50-60 метр аягында бир катта сой бар, ошону аягынан туруп автомат мынанмы, снайпер мынанмы, атты мына ушу мына путуму мына бир ок кирип баягыдан чыкты, бир баягы кирди. Эки ок дейди. Машина менен баргандым да, мына ушундай жар баягы селраа чукур, ошондон задымга салып бир 500 метрге чыгып бардым да. Кийин ушу булада жигитлер турганда ушу жерде бир машинам айдады, милициялар турганда, өзүбүздүн Кыргызстандын милициялары. Туткундагылардын дагы бирөөсү Тогуз Булак айылынын тургуну Маматов Кеңешбек ошол күндү мындайча айтып берди. 12 жашар кыз өлгөн угуп мен тушамчы да алган жок. Анан өзүм машина менен булардын дагы калып кеткен адамдар болсо чыгарып келейин деп. Анан тынч эле экен деп кайтсам, тажиктер биздин территорияга өтүп бекинип турган экен. Анан 7-8 солдат автомат менен чыга калды. Токтотту. Эми үйдө турат, сыртка чыга албай атат да алар. Ошо кезеп турат автомат. Анан түштөп колдор менен эметти, эми кыргызча, өзбекче сүйлөй албайт, орусча сүйлөйт тажиктер. Анан выйти деди, анан түштүм, колумда куралым жок. Куралым болсо атышмакмын алар менен. Анан түштү, ошентип алып кирди. Эми ошо 8 солдаттын ичинен эле бир жакшы чыгат дечи. Анан бирөөсү кайтармакчы болду эле, анан тияктан рациядан эметип калды, задержат деп. Задержат деп. Мы сейчас подъедем деди, анан тигилер келди, чоңдор. Келди, колду байлады, көздү такты. Өзүн машинеме салды, өзүн машина менен анан. Көз көрүнбөйт эми, айдап салып ошо частный апарып заставасына. Заставасына анан башка машинеге салды да бир өздөрүнүн частына апарды. Ал кайсы дегенди билбейм. Эми билем, эми частьтарын өзүм биякты билем да. Ошо чоң частына апарган кечке кармады ошо жерде солдаттар. Сен эмне кылып жүрөсүң, разведчиксиң сен деп. 28-30 апрелдеги окуяларга чейин 2021 жылдын 24 апрель күнү эрте менен Лейлик районунун Бешкент айыл аймагынын Эски Очу айылында курулуш аймандарын карап жаткан Ашрап Автастанбек менен Каныбек уулу Кубатбек үйлөрүнө барган эмес. 24 апрель күнү кечке жуук аларды тажик чек арачылары кармап кеткени маалым болгон. Ошол эле күнү 2 бала менен кошо дагы Тажикстандан кармалып турган 6 кыргызстан жарандарын тажик тарап бошоткон эле. Гүлбарчын Амирова, Салам Медиа, Баткен. Уруп тур да, урду.